Алатурдум агач, мен сөз уктум. Сиз бир мөөнөт убактылуу келип атасызбы? Ушундай деген сөз болуп атат да. Ушуга кандай жооп бересиз? Бир мөөнөт менен. Деген ушак, бирок мен эч ким мага мындай деп айткан жок, мен ушак угуп атам. Ошол ушак канчалык чындыгы бар? Бизде мына талапкерлигибизди коюп атабыз. Мен дагы талапкерлигиме фракциянын сунушу негизинде коюп атам. Эгер шайлап берсеңер, добуш берсеңиз, ишенич көрсөтсөңөр, толук кандуу ишенич көрсөткөн мөөнөт ичинде силер менен иштешем. Анан убактылуу же төлүк деген андай түшүнүктөр болбош керек. Бардыгы мыйзам талаптарына ылайык жүрүш керек. Эң негизгиси биздин парламенттин иши токтобостон жүрүш керек. Негизги максаты ошол. Рахмат. Алтынбек мырза, сурооңуз туура. Бирок ошол сиз көрсөткөн конституцияда жогорку кеңештин депутаттарын ал күчүнө кирген. Туурабы? Конституция күчүнө кирген. Жогорку кеңештин депутаттарын кылмыш жоопкерчилигин тартуу үчүн жогорку кеңештин макулдугу керек деп турат. Бирок 6-чы чакырылыштын депутаттарын араңардан бирден терип чыгып атты. Бирөөңөр дагы дың деп айтпай койдуңар. Мына ар бир депутаттын баш калкалоосун төрага мойнун алыш керек деп айтып атканым ушундан турат. Ар бириңиздердин кадыр баркыңыздар. Бир гана фракция ким болсо ошол болсун, бирок жогорку кеңештин депутаты баландай болуптур деп жаман сөз угуш, бул бүтүндөй жогорку кеңештин кадырына доо келтирет. Эгерде ошол жерге келип министрлер, президенттин бөлүм башчылары келип алып, сеними сени деп карап турган болсо эмнеңер жогорку кеңеш болот? Конституцияда ушундай жазылган. Жогорку кеңештин макулдугусуз жоопкерчиликке тарта албайт деп турат. Бирок четинен кимиңерди болсо алып алып жоопкерчиликке тартып атты. Эгер мен төрага болсом, конституцияны одуна түрдө бузгандыгы боюнча депутаттарды жоопко тарткан кишинин өзүн жоопкерчиликке тартышыбыз керек болот эле. Мына ушундай даражага жетиш керек жогорку кеңеште. Американын конгрессин карагыла, Германиянын Бундестагын карагыла, карап көргүлө. Премьер министри келеби, канцлери келеби, ушул жерде тизеси калчылдап турат. А бизде тескерисинче болуп калган. Ким келсе ушул жерге келгенде депутаттардын тизеси калчылдатат. Андай болбош керек. Заманды тескери кылбай, биз туура түз багытта кетишибиз керек. Өз кадырыбызды өзүбүз билишибиз керек. Анан туура айтасыз, Алтынбек мырза, эртең ажатканага кагазды дагы сурап барабыз ошолордон. Андай болбойт. Эгер биз 6-чы чакырылыштагы депутаттар туруктуу бекем ушул позицияда турганда эч ким эч качан мындайды жасай алмак эмес. Биз ошонун баарын ордуна кайтарабыз, Кудай кааласа. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасын шайлоо боюнча жашыруун добуш берүүнүн натыйжасында депутат Талант Турдумаматович Мамытовдун талапкерлиги үчүн макул 63, депутат Адахон Кимсенбаевич Мадумаровдун талапкерлиги үчүн макул 10, баарына каршы 14 добуш берилген. Чечилди. Жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыгы боюнча Кыргыз Республиканын Жогорку Кеңешинин төрагына депутат Мамытов Талант Турдумаматовичка чечилди. Урматтуу коллегалар, биринчиден баардыгыңыздарга ишенич көрсөткөндүгүңүздөр үчүн терең ыраазычылык билдирем. Парламент коллегиалдуу орган, чоң жоопкерчиликти элибизден алып келип бардыгыбыз чоң үмүт менен отуруп атабыз. Ошол жалпы элибиздин үмүтүн чогуу актайбыз деген терең ишеничим бар. Өзүм тараптан адилеттүү калыс жыйындарды регламент талаптарына ылайык алып барам деп убада берем. Анткени талаша турган маселе жок. Урматтуу кесиптештер, ишеним көрсөткөн, ишеним көрсөтпөгөн баардык азаматтарга мен терең ыраазычылык билдирем. Себеп бул жалпы иш. Сиздин ишиңизге урматтуу Талант мырза, ийгиликтерди каалайм. Жакшылык болсун. Ким шайланса дагы ак жол тою болсун бул бир жагы. Экинчи жагы, ушу эл карап жүргөн жүзүбүздү эч качан жер каратпастан адилеттүүлүк, адилеттүүлүк, дагы бир жолу адилеттүүлүк, мыйзамдуулук,
маселесинде иштешке туура келет. Баарыңыздар менен кол кармашып иштешкенге биздин бүтүн Кыргызстан фракциясы даяр. Баарыбыздын ишибизге ийгилик болсун. Эң негизгиси бүгүн келип кандай кубанып аткан болсок, кетерибизде дагы жараткан маңдайыбызга ошондой кубанычты жазган болсун. Жүзүбүз жарык болсун, эл ишенчин мактаганга жараткан акыл эс берген болсун. Сабырдуулук болсун, ийгилик болсун. Мындан ары карай жанагындай айтылган сөздөргө урматтуу кесиптештер, мага айтып атат деп сезбеңиздер эч качан. Жалпы парламентке айтылган сөз ар бирибизге тиет, ар бирибизге айтылган сөз жалпы парламентке тиет. Ошондуктан иштерге ийгилик, амандык, жакшылык. Жолуңуз ак болсун. Рахмат, атаңыз.